Салам, достор! Мынакей, бизди кантип оңой таап келгенди көрсөтө коеюн. Центральныйдан түшөсүңөр, маршрутка менен келсеңер же болбосо мына Жунхай жактан, центр жактан могу центральный проходко киресиңер. Киргенде мына 16-проход, 15, 14, анан могу жерде 11-проходко келдиңер. Мынакей, 11-проходко келгенде солго буруласыңар. 11-проходдон солго бурулган чепкендер сатат. Чепкендерден кийин эле уже оңго бурулсаңар, могу биздин контейнер. Ушул жерге келип алсаңар болот. Мына биздин место. Ушинтип YouTube менен келдим, YouTube аркылуу келдим десеңер, силерге жакшы скидка кылып беребиз. Жаңы товарлар келип түштү, жаңы пальтолор. Азыр как раз акция, келип алып кетсеңер болот. Пальтолор чисто Турцияныкы, Турциядан келген пальтолор. Мына Лоретта фирманыкы, көбүнчө бизде Лоретта фирманыкы. Спандекстер бар, мужской курткалар бар, женский курткалар бар. Уже жазгыга деми курткаларды дагы уже чыгарабыз, келип алып кетсеңер болот. Мынакей, көргүлө, апаларга болсо пальтолор, молодежный болсо пальтолор, шубалар бар, мужской курткалар бар. Моундай мынакей, каналга жазылгыла, комментарий калтыргыла, Ватсаптан жазып койсоңор болот сурооңор болсо. Көрүшкөнчө анда, туугандар.